Бишкектин Достук кичи районуна жакын Фрунзе 1 авиабазасында тик учактын кыйрашуу боюнча ыкчам тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Ага байланыштуу куралдуу күчтөрдүн абадан кол салуудан коргоо күчтөрүнүн айрым кызмат адамдары убактылуу иштен бошотулду. Мындай чара тергөө иштерин объективдүү жүргүзүү максатында кабыл алынгандыгын коргоо министрлигинен билдиришти. Эске сала кетсек, 17 январда Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн абадан кол салуудан коргоо күчтөрүнүн 23565 аскер бөлүгүнүн аймагында окуу машыгы учурунда Ми-8МТВ тик учагы кулаган. Кырсыктан 11 адам жабыркап, алардын ичинен 1 аскер кызматкер каза болгон. Жабыркаган 10 адам учурда Бишкектеги ооруканаларга жеткирилген. Каракол эл аралык аэропортун ушул жылдын күзүндө ишке берүү пландалууда. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунун басма сөз кызматы билдирет. Маалымат кылайык учурда Каракол эл аралык аэропортунда эл аралык талаптарга жооп бере турган аэробекет жана учуп конуу тилкеси курулууда. Аэропорт саякатчылар жана коноктор үчүн ыңгайлуу, заманбап дизайн, алдыңкы технологиялар менен жабдылган, жүргүнчүлөр үчүн ыңгайлуу эл аралык аэропорт болот. Белгилей кетсек, Каракол эл аралык аэропорту 1971 жылы түптөлүп, 1978 жылы учуп конуу тилкеси пайдаланууга берилген. Аэропорт Як-40Л410А2А26А28 сыяктуу учактарды жана бардык типтеги тик учактарды үзгүлтүксүз кабыл ала алган. Андан бери бул аба майдан бир дагы жолу оңдоп түзөө иштеринен өткөн эмес. Аталган аэропорт акыркы чартердик каттамды 2018 жылы Дубай, Ташкент, Бишкек, Каракол багыты боюнча RJ үлгүсүндөгү бизнес класстагы учакты кабыл алган. Андан соң аэропорт ишин токтоткон. 2011 жылы 25 ноябрда өкмөттүн токтому менен Каракол аэропортуна эл аралык аэропорт макамы ыйгарылган. Ал эми 2022 жылы 7 майда Каракол эл аралык аэропортун кайра жаңадан курууга президент Садыр Жапаров мезгил кутучасын салып, курулуш иштерине старт берген. Эскерте кетсек, аэропортту куруу иштери Манас эл аралык аэропорту ачкычтын эрдик коомунун өз каражатынан каржыланууда. 2023 жылы аялдардын ишмердигин өнүктүрүү үчүн кепилдик фонду тарабынан 940 миллион сом суммасында 1943 кепилдик берилген. Бул тууралуу кепилдик фонд ачык акционердик компаниясынан билдиришти. Фонддун маалыматына караганда, аялдардын ишкердиги бүтүндөй өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүгө бир топ салым кошууда. Ишкер аялдар ар кандай тармактарда ийгиликтүү бизнес жүргүзүп жатышат. Фонд ишкердик менен алектенген аялдарга артыкчылыктуу кепилдик колдоо көрсөтүүнү улантууда. Өткөн жылы берилген кепилдиктердин жалпы санында аялдардын ишкердигинин үлүшү 41% түздү деп айтылат. Маалыматта алсак, 2023 жылы кепилдик фонд 940 миллион сомдон ашык суммага 1943 кепилдик берүү аркылуу аялдардын ишкердигин колдоого алган. Кепилдик берүү 2023 жылы ишкерлерге 2,3 миллиард сомго жакын кредит алуу мүмкүнчүлүгүн берген. Кепилдик фонд ишмердүүлүгүнүн бүткүл мезгилинде аялдардын ишкердигин өнүктүрүүгө 2,3 миллиард сомдон ашык суммага 2,984 кепилдик берилип, бул ишкерлерге 6,6 миллиард сомдон ашык суммада банктык кредиттерди берген. 2023 жылы Кыргызстанда каржы пирамидасына байланыштуу 358 иш тергелди. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Ведомствонун билдиришине караганда, анын ичинен 217 кылмыш ишинин тергөөсү аяктап, соттук кароого жиберилген. Учурда 98 кылмыш иши боюнча тергөө иштери уланып келет. Кылмыш иштер боюнча жабырлануучулардын жалпы саны 350 адамдан ашып, келтирилген материалдык чыгым 68 миллион сомдон ашкан. Ал эми кылмыш иштер боюнча жалпысынан 40 адам жоопко тартылган. Каржы пирамидасына байланыштуу кылмыш фактылардын басымдуу көпчүлүгү Бишкек шаарында, Жалал абад жана Ысык Көл облустарында катталган. Ал эми салыштырмалуу азыраак бөлүгү Чүй, Баткен жана Талас облустарында катталган. 2023 жылдын 11 айында Евразия экономикалык биримдигинде өнөр жай өндүрүшү 3,8% өстү. Евразия экономикалык комиссиясынан билдиришкендей, 2023 жылдын январь-ноябрь айларында Евразия экономикалык биримдигинде өнөр жай өндүрүшүнүн көлөмү 2022 жылдын январь-ноябрь айларындагы деңгээлге салыштырмалуу 103,8% түздү. Өнөр жай өндүрүшү Беларусьта 7,9%, Казакстанда 4,3%, Россияда 3,6%, Арменияда 2,1%, Кыргызстанда 1,8% өскөнү байкалды. Финанс министрлиги стартаптарга колдоо көрсөтөт деп билдирет ведомствонун басма сөз кызматы. Маалымат кылайык учурда министрлик жеке сектордун ишканаларынын, анын ичинде микро, чакан жана орто ишканалардын өсүшүнө ыңгайлуу шарттарды түзүү үчүн Кыргызстанда бизнес чөйрөсүн жакшыртуу боюнча долбоорлорду иштеп чыгууда. Буга байланыштуу министр Алмаз Бакетаевдин төрагалыгы алдында өлкөнүн бизнес тармагынын билим берүү министрлигинин интеллектуалдык чөйрө боюнча мамлекеттик агенттигинин Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетине караштуу мүлк жана инновациялар фонду, финансы кредиттик фонду, Кыргыз фондолук биржа
комиссиясы жана ишкердик дөнүктүрүү фондунун катышуусунда жыйын өткөрдү. Жыйында Бакетаев тарабынан демилгеленген стартаптарды каржылоонун финансылык инфраструктурасы долбоору талкууланды. Бул долбоордун максаты ишкердикти колдоонун мамлекеттик тутуму түзүү, жаңы баштаган ишкерлерди алыскы региондогу долбоорлорду каржылоо, калктын социалдык жактан аялуу катмарын өз алдынча ишке тартуу жана мамлекеттик колдоосуз андан ары өнүктүрүү мүмкүнчүлүгүн түзүп берүү. Мындан чыгары долбоордун алкагында жогорку окуу жайларда, техникумдарда, ишке орноштуруу борборлорунда, мектептерде ишкердик боюнча билимдерди жана тажрыйбаларды окутуу жана өткөрүп берүүнү пландаштырууда. Ошондой эле адистештирилген ишкердик борборлордун билим берүү мекемелеринин базасында финансы институттары менен бирге көндүмдөрдү өнүктүрүү жана тажрыйба топтоо каралат. Ноокат районунун Зулпуев айыл аймагында жайгашкан борбордук мал базар ар жекшемби күнү гана иштейт. Базардын учурдагы абалы көрсөтүлгөн талаптарга жооп бербейт. Ичинде калкка ыңгайлуу шарт түзүлгөн эмес. Облус жетекчисинин мал базарды текшерүү учурунда мындай маалыматтар белгилүү болду. Мындан улам ээсине эскертүү берилип, базарды жабуу сунушу айтылды. Бул жерде убактылуу жабыш керек. Иретке келмейинче, иретке келтирип алганга ишкерге мүмкүнчүлүк бергиле. Күндө эле базар деп эле баягы ошол жердеги 15 тигин менен жапкысы келбей жатат. Ага кошо мал базар жайгашкан жер кандайдыр бир талаш тартыштан улам учурда иши сотто каралып жатат. Ошондон улам токтомдо көрсөтүлгөн талаптарды өз учурунда аткарууга мүмкүн болбой келгенин базар ээси түшүндүрдү. Мал базар бир күн болот, базар күнү. Түшкөн акча бир 80-90 берет, онун жетише албайт экенбиз. А биз кирип сүйлөшсөк, мына мартка кирип беребиз деп атат. 12% берет экен. Ошону берсе алсак, буну этап менен кылса болот. Мындайды таштабаш керек. Мына жерден эл баса турган жер тайгак болуп атат. Ал эми жаңы Нукат айыл аймагында жайгашкан бул мал базар жумасына 2 күн гана иштейт. Мында дагы нормалар толук аткарылган эмес. Талапка жооп бербейт. Ал турсун 1 жылда болгону 300 000 сом салык төлөйт. Шарт түзүш керек деп атат да анда. Шарт түзүш керек, навес кылыш керек, şu оңой болуш керек, келип кетишиге şu көчөлөрдө пробка болбосу керек. Деп атат. Энди туура бул тапшырмаларды колдон келгенче аткарып атабыз. Кемчилик жок бас бар. Бир экиде кемчилик. Бу кемчиликлерди. Кемчиликлерди. Бүгүнкү күндө Ноокат районунда иштеп жаткан мал базарлардын бири да өкмөттүн токтомунун негизинде иш алып барбайт. Талап боюнча калктуу конуштун сыртында суу боюнан алыс жерде жайгашышы керек. Азырынча райондо мындай базар жок. Мындан улам талаптагыдай мал базар куруу үчүн Мир Махмудов айыл аймагына 6 гектар жер берилип, учурда бардык шарты бар базар курулду. Мал базарынын общий территориясы 6 гектарын ашык болот. 3 гектар жерине генплан жыйылган. 377 токтом бар өкмөт 15-нче жылы чыккан. Ошого ылайыкташтырып план чыгабыз. Биз караштардын көзөмөлүндө курдук. Бар жок талапка жооп берет Кудай буюрса. Эске салсак, Ош облусунда 9 ири мал базар бар. Анын дээрлик баарында шарттар жок. Ошол себептүү облустун аймагында 1 жылда талапка жооп берген 2 жаңы мал базар ишке берилген. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.